Заман залқарлары. Ысымы қырғыз қазақ ел емес, алысқы бір қатар союздық республикаларға чейін танылған. Кинематографияда өзінің ардақтуу орду бар инсан Болот Бешиналиев Геминөр өнүндөгү Калмагашуу айылында 1937 жылдын 25 июнунда жарык дүйнөгө келген. Мектепти аяктап Фрунзеге жөнөйт. Айыл чарба институтунун механика факультетине экзамен тапшырып, тилекке каршы өтпөй калат. Кийинки жылы Кыргыз мамлекеттик университетинде экономика факультетине экинчи ирет сыноого катышат. Мында да конкурска илинбейт. Колхозго иштегени кетмекчи болуп жатканда айылдаш агасы Кыргыз СССРнин эл артисти Кыдырбек Чодроновдун кеңеши менен опера жана балет театрынын бир жылдык студиясына өтөт. Мына ушул студияда залкарлар Болот Миңжылкыев, Хусейн Мухтаров жана Токтоналы Сейталиевтер менен чогуу окуйт. Көп узабай Ташкенттеги Николай Островский атындагы театралдык институтка кабыл алынат. Үчүнчү курста окуп жүргөндө Арбузовдун Таң алдындагы шаар драмасындагы Зябликтин образын алып чыккан. Италиялык драматург Гальдонун Киоджидеги Чоң Чатак драмасында балыкчы Жузеппенин ролун аткарып, дипломдук иши эң жакшы деген баа арзайт. Окууну бүтүп келип, Бекеш Абдылдаевдин Тайгак кечүү аттуу тасмасында Боз үй ээсинин ролун аткаруу менен кинодогу өмүрү башталат. 1964 жылы режиссер Андрей Михалков Кончаловский жазуучу Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим повестин экрандаштыра баштайт. Болот Бешиналиев кинопробадан өтүп, Дүйшөндүн образын жаратат. Бул ийгиликтен кийин аны Али Хамураевдин Келген куштар жана Кызыл кумдар тасмалары күтүп турду. Актер Саманчынын жолу, Акмөөр фильмдеринде белгилүү каармандардын ролун аткарып, көрүүчүлөрдүн сүймөнчүлүгүнө арзыйт. Мосфильм киностудиясында 16 жылдай эмгектенет. Кийин Кыргыз драма театрындагы 4 жылдын ичинде Марбайжиевдин Ар бир үйдө майрам, 4 адам, Бексултан Жакиевдин Алтын аяк, Назым Хикметтин Унутулган адам драмаларында башкы ролдорду аткарган. Актер Мосфильм, Ленфильм киностудиялары менен кошо Кыргызфильм, Өзбекфильм киностудияларында эмгек жараткан. Ал Андрей Тарковскийдин Андрей Рублев деген тасмасында Хандын ролунда, Венгриянын таанымал кинорежиссеру Миклош Янчонун Жылдыздар жана Аскерлер деген кинодо Чыңгыздын, режиссер Ардынскийдин Гоби жана Хинган аркылуу тасмасында генерал Сиро Иссинин ролун экранга алып чыгат. Болот Бешиналиев Орто Азияда баш аягы 100 киного катышкан. Кинематографияга өмүрүнүн 37 жылын арнаган. Кыргыз Республикасынын эл артисти Болот Бешиналиев 2001 жылы 17 ноябрь күнү 64 жаш курагында кайтыш болгон. Анын уулу Азиз Бешиналиев ата жолун улап Россияда кино тармагында эмгектенип келет. Монголия Республикасынын Достук ордени менен сыйланган.